Саламатсыздарбы! Мен Абдыразакова Назира Кылычбековна, Ош шаарындагы Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде математика сабагынан окутуучу болуп эмгектенем. Мен «Санарип мугалим» долбоорунун алкагында уюштурулган китеп окуу конкурсу боюнча баш байгени жеңип алып, Дубайда эс алууда жүрөм. Дубай сонун шаар экен. Бул Бириккен Араб Эмираттары өзүнүн баардык ресурстарын, баардык мыкты мүмкүнчүлүктөрүн адамдардын жакшы жашоосуна, туристтердин эс алуусуна жумшаган абдан мыкты өлкө экенин баарыбыз билебиз. Бул жердин маданияты, адамдарды тейлөөсү, архитектуралык өзгөчөлүктөрү абдан сонун экен. Эми ал эмоцияларды сөз менен айтып жеткире албайм. Ал үчүн ар бир адамды ошол конкурска катышып, жеңип, ушул жерге келип эс алууга чакырам. Анан ушул конкурсту уюштурган «Санарип мугалим» долбоорунун негиздөөчүсү Асылбек Мадалиев инибизге жана ошол менин Дубайга келүүмө себеп болгон «Билим — бакыт канаты» китебинин автору, Назарбаев университетинин профессору Дүйшөн Шаматов агайыма жана мени коштоп жүргөн координатор балдарга, Сыргак, Назира, Самара, ушулордун баарына өзүмдүн жеке атыман чоң ыраазычылык билдирем. Демек, мугалимдерге канчалык ушундай мыкты шарттар түзүлсө, эс алууга кам көрүлсө, алардын жумушуна ушунчалык мотивация болуп, билим тарбия сапатынын жакшыруусуна, балдарга билим берүүсүнө абдан чоң өбөлгө түзүлөт эле деп ойлойм. Ал эми ошол билим тарбия, окуу, билим берүү сапаты өнүккөн өлкөнүн дагы өнүгө турганы боло турган иш. Баарыңыздарга чоң ыраазычылык. Окуңуздар, китеп окуңуздар, конкурстарга катышыңыздар, утуңуздар, эс алыңыздар.